Жакшы, той кечеси. Тойдук го. Курсаңар тойдубу? Тойду, досум. Че там? Канча? Ар бирибизге 120 сомдон. 120? Чыгаргыла. 20 сом кетип калыптыр. Жигиттер, жаман битир немесиңер да. Койгулачы, бирөөң болсо курткаңа жабынып санап, сен артыңды карап акча эсептеп атасың. Сен мунун алдына кирип санап атасың. Эмне, сен талашмак беле акчаңарды? Чыгаргыла да от души эле. Так, 5000 сом. Так, 100 сомду кармадым. Так, 20 сом каякта жүрөт? 20 сом, 20 сом, 20 сом. А, мына, мына, мына. От души эле чыгаргыла да, чыгарсаңар. Ну, красавчик. Эй, таң атканга чейин каякта жүрөсүң, я? Эй, сен өзүң айтпадың беле, көчөнү тиги мага салонго барам, анан подушкаларым, анан шерине кылам, ла акча таап ла ла дедиң го. Мына таксовать эттим, таң атканча 6,5 сом таап келдим. Жыргап жүр дейсиң мени. Мен сага ушунчалык стимул болуп атамбы? Жок, ай, мага тиги такси стимул болуп атат. Ого деген такси ачылып туруп, ошого жумушка кирип алгам, регистрация кылыпчы. Канчалык көп клиент ташысаң, ошончо жакшы экен. Себеби дегендечи, ар бир клиентке бирден талон берет экен, а талондорду кийин розыгрыш кылат экен. Себеби дегенде, биринчи орунга Honda Fit автоунаасы болот экен, анан кийин смартфондор, 600 долларга сертификат, 10 000 сом приз, видеорегистратор, көптөгөн сом приздер бар экен. 100 приз коет экен, кыскасы. Ошонун баарын утуп алсаң, сонун экен да. Ошон үчүн аябай жанталашып иштеп атпайм. Анын үстүнө сага акча таап келбедим. Ого, жакшы экен, ай. Алып кел, ай, акчамды. Жүр, ай, чай ичели. Тамак жасадыңбы? Ооба да, сонун тамак жасап койдум. Эй, кайда жүрөсүң таң атканча? Ой, сен кечээ айткан ОГОГОго регистрация кылып койгом. Акча таап келдим. Как раз ходовка жакшы болбоду. Эй, атам, апам көрүнбөйт го. Ой, мен аларды да регистрация кылып койгом, азыр эки клиент таштап эле келе калышат. Ой, эй, биз семьябыз менен иштесек, анда бүйтүп точно утат окшойбуз, э? Ой, жаман эмес да утуп алсак. Конечно. Эй, тамак жасап койдум, тамак жейсиңби? Ооба, курсак ач дейт. Get it. I got my right, I got my money. You gotta run it if you wanna get some honey. Эй, чоң эмне, ишеп атасызбы? Ишеп атам. Жылуу кийинип жүрбөйсүзбү? Эй. Болуп каласыз да. Өз могу кийип алыңыз. Чоң рахмат. Ай, чоң эмне, сиз да ишеп атасызбы? Ооба. Ай, чоң, могу кийип алыңыз, мә. Кыздар ушундайсыңар да, сулуулуктан жылуулук дейт. Апе. А, чоң, сиз ишеп атасызбы? Эй. Франс. Могу жагын алыңыз, чоң, алчы, колду алчы. Ишеп атасың, башта. Брат. Сен де ишеп атасыңбы? Кел, досум. Ишебеш керек да. Мен жылуу жүрбөйсүң. Что жасадың? Каякта болду ары? Антаспорттон, антаспорттон. Дос. Эй, сүйгөнүңө гүл алып бербейсиңби? Мощный базар. Тим эле аласыз, байке. Эй, эмне? 200 сом жалко. Я, эмне, 200 сомго татыктуу эмесми? Жок, эй, брат. Тим эле койчу. 200 сом эмес, мен девушкам деген нормальный букетке так что тим эле кой, кечирип кой, брат. 200 сом болуп чыгмайбыз. Эй, дос. Эй, мына девушкаңа татык 4000 сомго ништяк роза. Жок, эй, брат, тим эле койчу, таза эле арзан болуп калат экен. Мен девушкам деген мындай достойный 101 роза эле алып берип койдум го, сразу элечи. Колдорум. Эй, дос, эй, 101 роза голландский, свежий. Жок, эй, брат. Мен сүйгөнүмө 101 роза да аздык кылат, э, сүйгөнүмө. Эй, ошо азыкларын билип туруп, мондай 2 метровый мамалак алып келдик го, үйүмдө турат го, кызымдын үйүндө коюп коюп. Элестет мону 200. Э, жок, эй, брат, майда чүйдөлөр бере бербечи мага. Мен алып берсем сүйгөнүмө бир. Сразу эле машина алып берем сүйгөнүмө, жаным. Ой, как раз машина бар деп кой. Lexus не битый, не крашеный, кукла, мама, ляля состояние. Идеал, эй. Жок, эй, брат. Кереги жок анын. Мен сразу эле алып берсем сүйгөнүмө. Эй, островтон, Мальдивдан. Коттедж алып берем миллион долларга. Э, сүйгөнүмө, жаным. Эй, как раз мен акыркы миллион долларга коттедж калган деп кой Мальдивадан. Азыр эле оформить этип койсоң, азыр чалып эле интернеттен эле оформить этип койсоң азыр мына. Эмне, отмазкаңы алып ал, иә. Жок. Алып ал отмазкаңы. Брат, эң главный көңүлдү атпайбы. Байлык главный эмес. Көңүл да. Көңүл. 250 сомдук жанагы розамды берчи, брат. Ал уже 200 сом болуп Көңүлүн калды. көтөрүп коеюн, э. Бул уже 200, бул 500 сом болуп калды, 500 сом болуп калды. Кел эми, көп сүйлөбөй, алып кой муну, э. Чоңуз. Бактылуу бол. Көңүлүң көтөрчү. 100 сом берип койдум. Э, жана биздин айылга шаардан бери эме деген ырчылар келди дейт го, Арсен, Омар, Бек Исраилов деген, э. Ооба, концерт коюшат турбайбы. Концерт коюшат экен. Концертти көрсөтөм аларга. Тур, үчөөнү чакырып чыкчы бияка. О, салам алейкум, родной братандар, кандайсыздар, жакшысызбы? Омар байке, кандайсыз? Э, братан, кандайсыз? Мен силерди өлө сыйлайм да, братан. Очки мощный отуруп экен, терминатордой болупчу. Эме, братан, ошо силерге учурашып коеюн дегем, биздин айылдын сыйын көрүп кеткиле, э. Сен чакырдыңбы? Ооба, учурашып коеюн дедим. Братан, могу братчикам чыдап кетесизби? Далкан калк немелер турбайбы булар, э? Жана азакенен кичинекей жактырып чыкпады. Эмне болду? Мен чыгардымбы сени? Чыгардымбы? Чыгардымбы мени? Кандайсыз, байке, байке? Мен сизди өлө сыйлайм, келин келгенсизди өлө көрөбүз да. Анан чакырып учурашып калды дегенсиң, братан, молодец. Могуларын тура эмес, чакырып койду мени. Эми кетип кой, э. Мелис, братан. Эмне, бул кичинекей болуп псих турбайбы, э? Тур, Толгонай Арзыкееваны чакыргылачы, тур. О, кандай, Тога? Жакшысыңбы? Токасыңбы? Толгонайсың да эми, туурабы? Кандай дейсиз? Тога, Тога. Э, ким жеди муну? Э, ким жеди буну? Сен жедиңби? Жок, шеф, мен жеген жокмун. Э, чогуң, азамат байке, чогуң. Э, сен айганда жумуштан чыгарып бизди. Эртең жумушка келсем, анан сени алып келсем. Э, чыдап турбайсың, өлүп баратасың да нан жеп. Эшикке чыкканда эле нандан сатып жейт элек го, эмне болуп атасың? Э, жа кичинекей кезимде просто. Үйдөгүлөр колгондан жасаш анан бөлкөлөрдүн кырларын жебей калгам, ошо мечтамды аткарып коеюн деп. Табабыз деген башка деле жумуш. Биз ага чыктым зато, бас деп. Келе менден. Эй, Шумкар, сен муну күндө бирден берчи, вообще туура эмес кылып атасың. Эмнеге? Э, букетти бир берет да, 101 гүлдү бир берет да. Э, доске, сен түшүнбөй турбайсың, кыздар дегенчи. Мындай шашпай стратегия кылыш керек да. Муну бир берип койсоң, сүйүүсү солуп калбайбы? Шашпай бирден 101 күн берсемчи, ошондо сүйөт да, 101-күнү мен кредитти муктулап, акча тиет, ошондо үйлөнүп алайын деп атам, доске. Стратегия деп атам. Э, каяктагы сен? Таза артист стратег турбайсың, э, мунун 101 күн бергиче мунун солуп калбайбы? Э, солбойт, бул эчтеке болбойт. Азап Флауэрстан алган гүлдү так бир солбойт экен. Ошо? Кандай бир гүл? Базар жок. А менин чеким далымда го.